Кимдир кабыр азабынан куткарылат десе, биринчиси шейит кеткен адам, урматтуу бир тууганым. Шейит кеткен адам. Айтат да, пайгамбардан сурашты: «Эмне үчүн кабырда, — дейт, — шейит гана азапталбайт кабыр азабы менен, калгандар азапталышат?» — деп сураганда, имам Насаи риваят кылган 2055-хадисте айтылат. Ал, дейт, анын башында кылыч жалтылдап тургандыгы буга жетиштүү фитна болуп дейт да. Зачем буга кабырдын азабынын фитнасы бар дейт. Бул согушка кирди, ошол жерден жаны кетип, шейит болду, ошол буга фитна болгон болчу, ошол буга жетиштүү дейт. Мамлекет эгемендүүлүгүн, диндин бүтүндүгүн, биримдигин коргоп шейит кеткен адамдарга, урматтуу бир тууган, диндин, калима, кудайдын сөзү баарынан жогору болсун деген ниетте шейит кеткен адамга кабыр азабы болбойт дейт бул жерде. Бул биринчиси. Экинчиси, ал мурабит фи сабилиллахи таала, Аллах Тааланын жолунда мамлекеттин чек арасында турган адам. Мамлекет мусулман мамлекет, чек арада турган адам, мына ушул дагы ошол жерде өлсө, бул дагы кабыр азабына түшпөйт, урматтуу бир тууганым. Бул боюнча пайгамбар алейхисалам айтат: «Рибату яумин ва лейлатин хайрун мин сиями шахрин ва кыямихи». Мамлекеттин, мусулман мамлекеттин чек арасында динди коргойм, мусулман элди коргойм деп турган, бир сутка турган адамдын, дейт, бир айлык орозодон жакшыраак, бир айлык тахажжудтан жакшыраак бир күн турганы дейт, бир сутка турганы. Эгер ошол жерде мурабит болуп турган болсо, өлсө, дейт, анда ошонун амалы кете берет дейт, сообу үзүлбөйт дейт. Алиги сөз бар го, эгерде бир адам өлсө, үч адамдыкы токтойт, калганы кетет деген сөз бар го. Үчөө эле деген сөз эмес булчу, ошол жерде үчөөнү айтып атат да, урматтуу бир тууганым. Кимде ким салих амал кылган болсо, улана берет, балдар улана берет, илим улана берет дейт го. Үчөө деп атканы үчөө гана деген сөз эмес да, а бул жерде мурабитти айтып атат. Кимде ким кудай жолунда чек арада туруп өлгөн болсо, мунун амалы да уланып кете берет дейт. Андан кийинкиси, жана ырыскысы дагы буга бериле берет, анткени шейиттер тирүү, урматтуу бир тууганым. Куранда келет го: «Ахяун инда роббихим юрзакун», алар тирүү, өлдү деп айтпагыла, булар ырыскысын жеп турат кудайдын астында деп. Андан кийин, кабыр азабы буга болбойт. Фаттан деген бул кабырдагы фитна чыгара турган нерселер, булар буга болбойт. Андан сырткары, батни, курсагы, ичи ооруп, сыртка көрүнбөстөн, дарылаш, анализ чыгарыш кыйын, ичинде рак болуп жана сыртынан көрүнбөгөн адамдын ичинде оору бар го, ошентип ооруп өлгөндөргө дагы кабыр азабы болбойт дейт да. Ичинде жарасы бар, ичинде оорусу бар, ичинде ишиги бар, сыртына чыккан эме, дарылап кое десең кыйын, ошондой ооруп өлгөндөргө дагы мына ушундай. Анткени вал шахид, жанагы курсагы, ичи ооруп өлгөндөр, булар шейит деп. Андан сырткары, ман яктулуху батнуху фалан юаззаб фи кабрихи деген хадис Тирмизиде, Насаиде келет. Кимде ким, дейт, анын курсагы өлтүргөн болсо, кабырында азапталбайт деп айтат, урматтуу бир тууган. Анткени ичи ооруган эмне өтө жаман адам. Азыраак оңоюраак болуп калды, бирок илгерки учурда өтө, азыр деле кыйын, бычак жеш керек, башка кылыш керек. Демек, сыртында көрүнбөсүн, ички органдары ооруп өлө турган болсо, бул дагы ушундай. Андан кийинкиси, кыраату суратил мулк фи кулли лейлатин, ар бир кечинде Табарак сүрөсүн окуп жатуу ошондой экен. Суратул мулки дейт, мин азабил кабри. Бул Ибн Мардавуй айткан сахих хадисте келет. Мүлк сүрөсү дейт, бул кабыр азабынан сактай турган, тосо турган сүрө деп ушинтип айтты, урматтуу бир тууганым. Абдулла бин Масуд айтат: кимде ким мулк деген сүрөнү күн сайын окуй турган болсо, кабыр азабынан тосулат дейт. Биз пайгамбарыбыздын убагында Мүлк сүрөсүн тосуучу, аль мания деп айтат элек деген, урматтуу бир тууганым, ушундай бир сөз келет. Бул биринчи суроо.